13 yıllık emgegimenen elge taanılgan Noğantala media. Jalal-Abad oblasının tağ ortosunda жайгашкан Noğantala жамааттык мультимедиа борбору түзүлгөнүнө 13 жыл болду. Саламатсыздарбы Noğantala айылынын тургундары? Сиздерди жаңы кирип келген. Ал аралыкта райондук, областык деңгээлдеги жаңылыктарды чагылдырып, эл ишеничине кирип, элетүүнүн дүйнөнүн 4 бурчуна жайылтып турду. Көптөгөн ыктыярчыларды даярдап, алардын келечегине жол ачты. Бардыгынын идеалдуу тартылган, бул жерде гана бутту кесилип калган көрүнөт. Noğantala жамааттык мультимедиа борбору 2010 жылы элеттеги аялдарды колдоо долбоору тарабынан Тамчыдан көл фонду аркылуу Марина Ташматова ачкан. Ошондон бери ал айыл турмушунун ажырагыс бөлүгү болуп калды. Кеңиштеп баштаганыбызда бизге ошол хлоп медиадан бизге түшүндүрүп Бишкекке кайра-кайра чыктырып атышты. Биз эмне кылышыбызды айтышты. Мисалы үчүн айылда ошол территорияны ушул зонаны камтыган жаңылыктарды чыгарасыңар. Силердин үнүңөрдү эл уксун. Силерде кандай проблема болсо, силер аркылуу ушул эл уксун. Силерде кандай жакшы жетишкендиктер болсо, силер аркылуу эл уксун деген да. Биринчи түптөлгөндө 4 ыктыярчы катталып, иш алып барышкан. Ыктыярчыларды клоп медиа борбору журналистикага окуткан. Бул медианын өнүгүүсүнүн биринчи тепкичи болгон. Бир ай окуп келишип, анан кийин ушул жерде айылдагы эмне проблемалар болсо, көйгөйлөр болсо, ошонун баарын чагылдырып айтат эле. Noğantala жамааттык мультимедиа борбору 163тен ашуун ыктыярчыларды даярдап, алардын келечегине жол ачты. Ошол убакта анча түшүнбөдүк эле, азыр ойлонуп көрсөм, эң жакшы долбоор экен. Барган сайын балдарыбыз, ушул жерде окуп кеткен балдарыбыз журналист болып, телевиденияға чыгып, азыркы күндө жогорку деңгээлдерде иштеп жүрүшөт. 2013 жылдан тартып Марат Токтобаев жетектеп келет. 2015 жылдан азыркы күнгө чейин Гүлназ Кambaraly kyzy координатор болуп, медиадагы иштерди аткарып, ыктыярчыларды окутуп, редактор, кабарчы болуп иштеп жатат. Биздин максаттарыбыз көп. 23 жылы көптөгөн максаттарыбыз ишке ашты. Мисалга алсак, жол маселесин көп жолу алып чыктык эле. Ошол жол маселебиз чечилип, азыр Noğantala айылында жол жакшы асфальттанып калды. Андан сырткары тротуар маселесин алып чыкканбыз. Тротуар салынды. Андан сырткары бала бакча маселесин алып чыкканбыз. Бала бакча дагы курулуп жатат азыр. Мындайча айтканда, биздин алып чыккан көйгөйлөрүбүз чечилип жатат. Ошол бизди аябай кубандырат. Эң сонун макалаларды жазып атат. Мен келсем уже биздин Noğantala медиабыз аябай өркүндө өрчүп аткан мал экен азыр. Медиа борбор биринчи ачылган жылдары айылдын жаңылыктарын чагылдырса, 13 жылдан кийин райондук жана областык деңгээлде жаңылыктарды чыгарышты. Бизге тургундар берген маегинде да биз Noğantala медианы дайыма колдойбуз. Биз чыгарган маалыматтарына ишенебиз. Дайыма бизден интервью алып турушат. Биз да өз учурунда ар кандай маселелер жөнүндө өз оюбузду билдиребиз деп жооп беришти. Тез жардам бөлүмүндө иштейм да көп жылдан бери. Тез жардам бөлүмүнө мультимедиа борборуна барып туруп, неме интервью алып турат. Анан кийин аны элге көрсөтөт болуш керек. Noğantala медиага жалып беришинет, биз деле ишенебиз. Noğantala медиасынын иштерине ийгилик каалайбыз. Дайыма жакшы деп иштеп жүрөңүздөр. Өркөнүңөр өссүн. Дайым ишиңерде ийгиликтер болсун. Мектеп мугалими Малида Расулова медиа борбордун ыктыярчылары жазган маалыматтары кызыктуу экенин билдирип, аларды дайыма колдоого аракет кылабыз деп жооп берди. Биз бул медианы сөзсүз түрдө көрөбүз. Бул бизге эң кызыктуу көрүп маалыматтарды алабыз бул медиадан. Мисалы бунда ар түрдүү маалыматтар, мисалы балдар өздөрү, окуучулар өздөрү жазган маалыматтар, ар түрдүү биздин айыл боюнча бул түрдүү маалыматтар чыгат. Ошон үчүн бизге кызыктуу деп ойлойм. Биздин медиада азыр медиа борбордо азыркы учурда 6 ыктыярчы журналист катары макала жазышса, 10 ыктыярчы 6-чы, 7-чи, 8-чи класстардын окуучулары журналистиканын негиздерин, фото, видео тартууну, подкасттарды жазууну, монтаждоону активдүү өздөштүрүп жатышат. Бул жерде окуучулардын лидерлик сапаты жогорулайт. Эл алдында сүйлөөгө, өз оюн так айтууга үйрөнүшөт. Ана 40 күнү гана ошо баарыбызды отургузуп, бир фильм көрсөткөн. Ошол мезгил азыр болгондуган тетиле. hazır olmuşundayım. Tanış olun gibi bolçuktagan. Akırı günden ayın bağır men tanışı getim geliyor artık. Ağzı mevleri boşa videonu pütürü vermek oluş, boşa cağat jurnalistikara. Быйылкы жылы 16 ыктыярчым бар. 16 ыктыярчы өздөрүнүн бөлүнгөн иштерине карап иш алып барышат. Мисалы 4 ыктыярчы видеодо жасайт, 4 макала жасайт, 4 видео контенттерди даярдоо менен иш алып барышат. Негизи бизде рупор бар. Рупор аркылуу биз элге биздеги маалыматтарды, ошондой эле дүйнө жүзүндөгү жаңылыктарды айтып беребиз. Азыр сиздерге тендик уктурууну сунуштайбыз. Биздин тема кыздардын кезип тандоосу боюнча болот. Анда эмесе жагымдуу ургу калайбыз. Ар түрдүү фонттор менен иштеп, ар түрдүү долбоорлор менен иштеп жатабыз. Негизи мен өзүм алган билимиме келип, ошол ыктыярчыларыма үйрөтүп келем. Ыктыярчылар азыр подкаст жасашты билишет. Видео монтаждоо, видеого тартуу, аудио жасоо, ошондой эле көптөгөн макалаларды, ар түрдүү өңүттө макалаларды ар түрдүү социалдык сеттерге чыгарганды үйрөнүп келишти. Ноğantala жамааттык мультимедиа борборубуздун негизги максаты айылдагы, биздин региондогу, биздин областтагы көйгөйлүү маселелерди алып чыгуу. Бизге дайыма айыл өкмөт башчылары, База Корон райондук администрациясынын башчысы, акимдер, билим берүү, коопсуздук кызматтары баары биз менен бирге кызматташып келишет. Өз ишин мыкты аткарган Noğantala жамааттык мультимедиа борбору жана Ульназ Кambaraly kyzy көптөгөн сыйлыктарга ээ болгонун дагы айтпай коюуга болбойт. Noğantala жамааттык мультимедиа борбору уюшканына 13 жыл болгонуна карабастан көптөгөн ыктыярчыларды тарбиялап өстүрүп жатабыз. Ошол менен катар Noğantala мультимедиа борборунун ийгиликтери да аябай көп. Мисалга алып кетсек, 2019, 2022, 2023 жылдары мыкты мультимедиалык борбор катары эсептелип, биринчи орундарды алып келебиз. Андан сырткары, райондук жана Могол айыл өкмөтүнүн ардак грамоталары менен сыйланды. Райондун жана айылдын жашоосуна, маданиятына, билим берүүсүнө өз салымын кошуп келүүдө. Башкысы жаштар үчүн, келечек үчүн жол көрсөткөн, аларды бириктирген аянтча түзүп, өнүгүп келүүдө. 24-нчү жылдагы максатыбыз дагы эле баягы биздин маалыматтарды элге жеткирүү, кеңейтүү, биздин материалдык базабызды да кеңейтүү, ошол менен катар жаңы ыктыярчыларды дагы окутуп үйрөтүү. Noğantala жамааттык мультимедиа борбору эл менен жана дайыма эл үчүн кызмат кылат.